Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москва. Москвада дагы бир кыргызымдын жигиттери, элге кызмат кылган жигиттердин командасы менен сиздерди тааныштырып кетели. Учурда биз Волгоградский проспектте турабыз, туугандар. Волгоградский проспекттен чыкканда эле, прям эшигин, метронун эшигинин оозунда эле биздин ушул жигиттер границага катташат. Анда бир катар таанышып, машинелердин абалдары менен сиздерге көрсөтө кетейин. Бул жигиттин аты Акмат. Ассалому алейкум. Ден соолук иштер? Жакшы, рахмат, өзүңүздөр? Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер. Биз границага каттайбыз көп жылдан бери. Метро Волгоградский проспекттен колдон келген жардамыбызды беребиз. Күнүгө эки рейс бар: обедте 12де, кечки саат 6да, ошол. Демек, күнүгө экиден машина чыгат экен, э? Күнүгө, ооба. Экөөнүн, мисалы, мындай артыкчылыгы жөнүндө айта кетели, туугандар. Саат 12де чыккан рейстерге көбүнчө аял кишилерди жөнөтөбүз да, себеби саат 12де чыкса, бир эле түн жолдо жүрүшөт экен да. Эгерде кеч чыккан болсо, анда 2 түн жолдо жүрөт экен. Ошондуктан эгерде аялдар жолго чыга турган болсо, колдон келсе, саат 12деги рейстерге аракет кылыңыздар, ошондо удобный болот экен. Мисалы, эртең обедте чыга турган болсо, вторник, среда күнү, Кудай ак жол берип калса, 12ге метро жабылгыча келип калышат кайра Москвага. 1,5 сутка да эми примерно. 1,5 суткада уже Москвада кайра келип калат экенсиң, иншаллах. Анда бир катар машинанын ичин таанышып, машиналар менен көрүп кетели, туугандар. Мына, өзүңүздөр көргөндөй, леворульный, праворульный машиналар бар. Кааласаңыздар, бизден именно мына сол жактагы ролго жүргөнгөндөр үчүн атайын сол, бул жакта оң ролдогу машиналар бар. Бир катар ичин көрүп кетели. Биягынан ачылабы? Ачылат. Бисмилла. Ачып берейин. Я Алла, мынакей, салонду бир көргүңүздөр, туугандар. Мына, баардык ыңгайлуулуктар жаралган уже, салондор таза, жумшак, ичинде Wi-Fi бар. Биягынан ачылат экен. Альфард. Мына, туугандар, машинанын состояниясы жакшы, көрдүңүздөрбү? Мына, ичинде бир көтөрөбүз. Салам алейкум. Мынакей, атайын кыргыздардын оймо чимес түшүрүлгөн подушкалар бар. Жылуу, жумшак кетесиздер, туугандар. Салондор жакшы, таза. Альфард. Бисмилла. Мына, кожаный салон, туугандар. Жууркандар да толук жасалган, кыргыздын оймо чиймелери түшүрүлгөн, көрдүңүздөр. Ичи таза. Телевизорлору бар. Телевизору бар экен, мынакей, туугандар. Бул жак түшөт, клиптерди көрүп кетсеңиздер болот. Wi-Fi иштейт, а? Ассалому алейкум. Альфард. Бисмилла. Ушундай ачылабы? Мына, салонун көрүңүздөр, туугандар. Көрдүңүздөр, ичи таза, жакшы жасалган, кожа салон. Артында да зарядниктер бар. Зарядниктери алдында, артында толугу менен иштейт экен. Телефон заряддап кете бересиздер. Альфард. Ассалому алейкум. Дагы бир Альфард, мынакей. Автомат эшик. Мына, салон жумшактыгын бир көрүп коюңуздар, туугандар. Таза, жакшы жасалган. Сонун. Комфорт. Только без подсветки. Ассалому алейкум. Мынаны көрүңүздөр. G Edition. Салон жумшак. Неге? Аксакал, канчадан бери каттайсыз? 15 жылдан бери. Ана. Ушул система ачылгандан бери иштейм, ушул системада. Биздин аксакал, бул жерде эң аксакалы ушул агабыз экен. 15 жыл стажы бар экен, көрдүңүздөр, туугандар, кызматта. Кийинки машина. Ассалому алейкум. Мерседес. Мерседес. Кожа салон, мына, туугандар. Салондун ичи жылтырайт. Химчистка болгон, таза. Толугу менен алыс жолго ыңгайлуу экен да. Туугандар, өзүңүздөр көрдүңүздөр, ушул турган машиналар абалы жакшы, баары ушул границага катташат. Колдон келген кызмат көрсөтөбүз дейт. Буюрса, ушул экранда номерлерге кайрыла бересиздер. 24 саат ушул WhatsApp бар, иштейт. Андан сырткары, эгерде квартирадан, мисалы, келе албаймын, жолдон ала кеткиле дегендер болсо? По пути болсо, ала кетебиз, если жол негизи бул түшүп калса. Жака эле келген жакшы эми. Жети адам чогулткучак, түн болуп кетет го, бул жака эле келген жакшы. Демек, бул жерден кеткенге удобно экен да. Метродон чыкканда эле, метронун оозунда биринчи выходдон чыгасыз. Ооба, биринчи выход. Волгоградский проспект, биринчи выход. Телефондорго кайрыла бересиздер. Анда, туугандар, бөтөн жерде аман болуңуздар, өзүңүздөргө сак, документке так болуңуздар. Ушул жигиттер дайыма кызматта.